Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары, туугандар, бүгүн биз Жалал Абад жергесиндебиз. Жалал Абад жергесинде Абердин Ангус ую сатууга коюлуп атат, туугандар. Торпогу менен мына ушул эне бала уй сатууга коюлуп атат, туугандар. Бүт плен карталары, баардык документи жайында экен, документи менен, туугандар. Таза ангус породадагы мына ушул эне бала уй сатууга коюлуп атат, туугандар. Документин да көрсөтүп коелу. Мына, көрүп атасыздар, уйдун аты, кличка Зоя деп коет экен. Анан торпогу Агда деген. Мына ушул торпогу менен сатууга коюлуп атат, туугандар. Мына, чистопородная деп жазылып турат, көрүп атасыздар. Мына ушул таза кандуу ангусую менен торпогу сатууга коюлуп атат. Четинен маалымат беребиз. Бул торпогу экинчи торпогу экен, туугандар. Мына ушул экинчи торпогу, ургачы торпогу экен. Торпогун дагы көрүп атасыздар, ангус породадагы торпок Россиядан келген экен. Бүт документтери, мына, биркалары дагы көрүп атасыздар, бүт биркалары, баардыгы бар. Документи дагы таза дейт. Мындай таза ангус породадагы уйду издеп жүргөндөр болсо, мына, көрөсүздөр өзүңүздөр дагы. Уй дагы чоң. Булар негизинен эт багытында болот. Торпогу дагы эмип эле жүрөт дейт. Торпогу дагы өтө мыкты чоңоюптур. Мына, бул где-то 1,5 айга жетпеген аралыкта, бир ай нарак берак торпок экен да. Өзүңүздөр дагы келип, жеринен көрүп сүйлөсөңүздөр болот. Жалал Абадтын центринде эле болот. Келип, экранда номерлерге байланышып, жеринен көрүп сүйлөшүп алсаңыздар болот. Баасына келе турган болсок, баасы 290 000 сом. Кеми болот албетте, сүйлөшөбүз дейт. Келип, жеринен көрүп сүйлөшөсүздөр, туугандар. Каналга каттап, каттап, лайктан баспаңыздар. Мына ушундай таза абердин ангус уйларын издеп жүргөндөргө ушул видеону дагы бөлүшүп койсоңуздар болот. Каналга каттап, каттап, лайктан баспаңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.